Ассалому алейкум, подписчиктер, Ару Медиа каналынын подписчиктери, ошо Ару Медианын администратору менмин. Мен эми азыр көбүнчө каналга караганда мына чеберчилик жагына өтүп алгам. Төшөк тигем, курак төшөктөрдү. Анан биринчи жолу мындай сумка тиктим. Мына сумканы биринчи жолу тиккенмин. Мурунку күнү, бүгүн мына сумканы тиктим, экинчи сумканы. Экинчи сумка аябай үйрөнүп калганга жакшы чыкты да. Немеси бышык, тигиштери бүт. Буну баягы замокторун, ооздорун кадаганда кыйналып кыйналып тиктим биринчисин, бирок бул деле жакшы тигилди. Анан биринчи тигишим баары бир ошибкалары бар деп ойлоп, өзүмчө 1000 сомго сатам дегем же өзүм көтөрө берем деп. А экинчи сумканы 2000ге сатам деп атам. Ошол сумкаларга кызыгуучулар көп боло турган болсо, просмотрдан билинет, комментарийден билинет, жазыңыздар, ошого карап дагы тигем. Анан эгерде кызыгуу жок болсо, курак, 1000 курак төшөктөрүн тиге берем мурункудай эле. Сумканы ошо өзүмдүн кызыкчылыгым үчүн эле анча мынча заказ болсо тигем.